Муну ошондо Шаршендин сахнага чыгып, барпыны жаңы көргөн учур экен, салам айтып турганы. Эй, Вале! Ай, айткандар айтыбы, салабы, мендей аңкоолор карабы, калабы? Азыр көрүп тааныдым, бобуң атактуу барпың оягану. Чогулуштаң жыйында мындай чоң жорголор салабы, биздей чобурлар карабы, калабы? Жаңы көрүп тааныдым мен бүгүн жолоочу келген оягану. А мен термечиктин баласы Шаршен деген ой акынмын. Улуу кичиң эл менен мен бүгүн учурашып жатырмын. Бапыкең, айтам саламды, бала чакаң аманбы? Ой, аман, эл журтуң айтам саламдың, эмнеңе сен дешсем о жаманбы? А мен көп эле жерден оң ырдадым, бирок көбөйбөй койдуң ырларым. Ар кайсы жерге ырдадым, бирок арбыбай койдуң ой ырларым. А мен Осмон кулгаң о сындатсам, сен ырчы эмессиң, сенде де акын болбой жерге кир, айлыңа кете бер деп уйкашпайт экен оң ырларың. Ушуну кантип ырдадың? Сендей акын болобу? Сага окшогон жиндинин акын деген оңобу деп тилдедиң, Осмонкул. Көңүлүмдү калтырып көп тилдедиң, Осмонкул деген жаман экен, Осмонкул. А мен ырдарымаң келгенде ырдап кое бергенде, айтарыма келгенде айтып кое бергенде, ушундай катуу сабалайм, уккан элди таңдалтып, ырдын уйкашына карабайм. Мен бозокорлорго ырдаган, бозосун берип сыйлаган, калык акын жактырган, боорумуң башкаң экен деп тим эле боору калбай каткырган. Кошокоң апам мыкты эле, атам маркум өлгөндөн ал кошокчу болуп чыкты элең. Андан ооп мага келди, энесин тарткан булбул деп мага көргөн билген айылда көп кемпирлер баа берди. Бали рахмат, Шаршен деп мага байбичелер баа берди. А мен калк аралап көп жүрөм, калыктай болсом деп жүрөм, эл аралап көп жүрөм, энемдей болсом деп жүрөм, чогулушта көп жүрөм, чоң ырчы болсом деп жүрөм. Бапыкең, өзүң айтыңыз, мен кайрылып шакка кономбу, калыктай акын боломбу? Ойлонуп айтчың, аксакал, айтышсам Осмонкулду согомбу? Ай, баракелде!